Өзім Абдулай Кимулов Аманбай, жергілікті кеңесінің депутаты, 2019 июнь айынан бері депутат болған болдық. Оқоя туралы айта тұрған болсақ, біз жергілікті кеңесінің депутаттары біргелікте Баткен районының 3 айлық үкіметі қосылып, Лелек районының 9 айлық үкіметі қосылып, біргелікте жергілікті кеңесінің депутаттары жоғары жаққа үніңізді айтып, граница бойынша маалымат беріп, маалыматтарды алып дегендей граница бойынша тақташтырып жүргенбіз. Ошол сияқты эле бул ушул акыркы бир жуманын ичинде Көкташ айылында 3 событие болду. 3 событиянын бирөөсү числосун айта албай кеткем, азыр ошол бирөөсү ошол тажик тараптан Кыргызстандын такталбаган жеринде курулуш иштерин кургандыгы. Анан түнүгө дагы алар иштеп аткан, биз өзүбүз активисттерди карап турганбыз. Андан кийин ошол тажиктердин магазиндин алдындагы курулуштарын баштаганда бизди барып Кыргыз тарап барып айткан, ошол туура эмес куруп атасыңар, курушка мүмкүн эмес депчи, нейтральный зона деп. Ошентип алар сүйлөшүүлөр болду, жогору жактан келген делимикация, демаркация иштери боюнча анан эки жактын жетекчилери жыйылып сүйлөшүү болду. Сүйлөшүүнүн негизинде 18 декабрь саат 10:00 чейин биз ошол курулган нерсени алабыз деген. Ошол курулган объекти курулушту алдык, алабыз деген күн түнү, ошол бир күн калган түнү бул жерде бир ошол Көкташ айылынын тургуну салып койгон тажиктер өздөрүн тарапка алып кирип салбаган. Ошондон эртеси күнү анан тажик кыргыз тараптагы алардан бир эки жараны салган. Ошондон башталды конфликт. Анан окуя тууралуу айтсам, мавок деген себеби мен байкабай калдым. Ошо элдин арасында эле жүргөнбүз. Элдин арасынан тажиктин үй тараптан окуп келип тийди. Бирок кандайча, кайсы жактан келди байкабай калдык. Ошол биринчи тажик тарап бизге нападение кылып баштады. Анткени бизден таш тараптан башталды. Анткени ошол тажиктер жыйылып турган жерде Көкташ айылынын чыгыш тарабында тажиктер турган, батыш тарабында биз турганбыз. Ал жактан тажиктер келип атканда, ал жактан биздин патрулдун балдары дагы келип калган да. Ошол балдарга нападение кылганда анан биз жактан дагы нападение болуп, ушул жерде өнтүрүү войсканын балдары тосуп калды. Тосуп калды, анан биз дагы ошо мен дагы элге аралашып эле жүрдүм. Ташпрайм болгонунан мен машинам ошо элге жакын жерге калып кетиптир. Машинамды алып нарыкка Жакыр жака алып барып коюп кайра келдим. Келип ошо элдерден алыс эле жүргөм да. Элдерге баратканымд эле элдер кыйкырып калды, кач эле кач сен жака ого атыла деп депчи. Мен жака мен уже аларга мен кыйкырдымчы. Конечно, силер мени көрсөтүп атсаңар, бакырып атсаңар, мага билбейм, мени адатта азыр деп уже мен уже сезип калдым да. Мен прицелди алганынчы. Аңырса бир эки кадам койгуча эле атты. Атканда путка атканга дейм. Атканда колго тийип колун бул жерине келип бул жагына чыгып кетти болуп анан кан чачырап кетти путка. Ошону мен чын айтсам ошол жерде менде коркуу сезим болгон жок. Патриоттук сезим менен таштырдыңызды. Коркуу сезим бул колго ок тийди биз нерсе болду деген ой жок. Даже колду да караган жокпуз, дагы эле ошол тажиктерди тараптан бир окуя тууралуу бир билгибиз келди, кеткенде келген жок ошол жердечи. Качан анан сизди алып келди бияка больницага? Ошол жерден эки бала мени тартып ошо дубалдан өткөрүп, дубалдан ашып өттү, бир дубалдан ашып өттү. Кудайга шүгүр, Аллахка миң мерте шүгүрлөр болсун, мактоолор болсун. Мен колум жакшы азыр. Колумдун сөөктөрүнө тийбептир. Болгону бул жерден булчуңдан кирип, бул жерден булчуңду жырып чыккан. Кудайга шүгүр жакшы. Кыймылдар баары жакшы. Атам ошо сиз көп жылдан бери ушул жакта жашайсыз да, чек ара аймакта. Биздин чек арачылар чек араны кайтарууда кандай болуп атат? Ушул элдин тебин коргоп бере алат алы? Чек арачыларды жакшы, чек арачыларга мен чек ара активист катары силерге айтып коеюн, ушул чек ара маалымат боюнча. Чек арада маселе бизде саясий эрк жок болуп атат. Чек араны чечиш оңой эле, бирок бизде саясий эрк жок болуп атат. Бизге саясий эрк керек, бизге дух керек. Калган баары жетиштүү бизгечи. Баарын мамлекет тарабынан каралып атат. Нерселер жеткирилип атат. Ийим инфраструктурасын көтөрүү боюнча дагы эң көп жардамдар бизге келип атат. Болгону бизге саясий эрк керек. Ошол тажиктер менен тажиктер переговорго сүйлөшүүгө келбесе биз
Рычагтар бар, рычагтарды тартып сүйлөшүүгө алып келсек болот. Болгону биздин саясий эрк жок болот. Мен ушу сөзүңүзгө дагы бир чети кошулам, бир чети бир нерсеге бир аз өкүнүп турам. Анткени бизде мына алып көрсөңүз, биздин Кыргызстандагы абал менен Тажикстанды салыштырып көрсөк, Тажикстандын бийлик менен эл биргеликте бир план, стратегиялык план коюп атабыз, өздөрүнчө бир долбоорду ишеп чыгып иштеп ататтар да. Ошол чтобы өздөрүнүн позициясы кыргыздын жерине жетиш керек. А наоборот, бизде кыргыздар мындай болуп атат. Бийлик менен эл өзүмөн өзү келишип алмай атабыз. Ошо жерден биз Кыргызстан чабалдык болду. Ошо жерден биз бири бирибизден бирибиз келишпей, бирибизди бирибиз каралап, бирибизди бир жетекке коюп алып, ошо жетекчини иштетпей иштен кубалып атабыз. Делимикация, демаркация маселесине келе турган болсок, делимикация, демаркация маселесинде өтө чоң суроолор жатат. Мына 28 жыл болсо, 28 жылдан бери чоңойткан балдарды биз уже агрессивный кылып даярдап койдук. Кызыл кан кылып даярдап койдук биз. Эгер биз эртең границаны тоскон мезгилде дагы биз зымдын арасынан атышабыз. Ошого келип калдык. Отурган жерде тажик жаман, эки тажик биригсе кыргыз жаман. Биринчи иштеп чыгып, ошол бизге жакшы советтерди беришибиз керек. Жакшы маалыматтарды, туура маалыматтарды беришибиз керек. Азыр бизде согуштун маалыматтык согуш болуп атат. Биз байкабайбыз бул жергиликте, бирок маалыматтык согуш болуп атат. Ошон үчүн бул мен сөзүңүзгө кошулам. Баягы демократия, демократия иштери эмне үчүн кечигип атат? Айтып атпаймынбы? Саясий эрк жок бизде. Эрк болсо, духовный жактан биз катуу турсак, ошо рычагтарды тарталы, тажиктерди переговорго алып келет. Бизде рычагтар көп. Мен даже если эме кылсам барып көрсөтүп да берем. Бул жумада делимитация, демаркация боюнча комиссияда Бабажон Расуловский районго барганбыз. Ошол жерде жолугушуп туруп, кечеги өзүңөр белгилүү мурдагы болгон инцидент баягы Карада, Барухта болгону боюнча ошол жерде госрегистр, областной, районныйлар, пограничный службанын чек ара кызматынын өкүлү, алардын зам губернатору болуп сүйлөштүк эле. Иш жерде эч кандай демократия бүтмөйүнчө жумуш жасамайм жок депчи. Бул 14-чү декабрда болду. Бирок тилекке каршы 16-чы декабрь күнү алар ошо Кукташ айылында бир өздөрүнүн дүкөнүнүн жанында заборун тургуздулар да. Ошонун аркасынан ушундай кырдаал күчөп кетти. Анан ал жерге барып туруп жайында сүйлөшкөндө мен аларга да ошону эскерттим. Алар эми болбогон эле бизге немелерди дооматтып коюп туруп алды. Бирок андан кийин ал жерде сүйлөшүп туруп буза турган болду. Бирок эки күн убакыт эди, эки күндөн кийин биз бузайык деп ошону сүйлөшүүгө келгенден кийин эртеси күнү 17 декабрь күнү кечинде биздин жаранды ошол жерден тажик жарандары токмоп жатып иштеп атат, ал больницага түшкөн. Ошону менен ошонун негизинде эртеси күнү анан чоң ушундай кырдаал болуп калды. Ал жерде тажик жарандары менен кыргыз жарандары ташып ошо окуя болуп кетти. Ал окуя ал жерде ок атылып кетти. Тилекке каршы бул ок атуу только Тажикстан тараптан болду. Себеби биз ал жерде баарыбыз күбө болуп турганбыз, көрүп турганбыз, угуп турдук. Биздин эки жаран жаракат алды. Анан ошондой эле ошол мезгилде эле совместный патруль уюштуруп Тажикстан менен биздин Кыргызстандын милиция кызматкерлери жүргөндө провокация болуп Тажикстан тараптан ошол эле жарандар дагы токмок жеди. Анан кийин дагы кырдаал күчөдү, бирок элдерге түшүндүрүштөрүн жүргүзүп биздин укук коргоо органдары дагы ал жерде өздөрүн иш көргөзүп сүйлөшүүлөр жүрдү дагы, анан кырдаал стабилдештирилди да. Саат 4:30 анан кийин эки областтын биздин Баткен облусунун Кыргыз Республикасынын Баткен областтагы укуктуу өкүлү Акрам Камбаралиевич менен Совдий областынын төрагасы Ражабай Ахмадзада саат 4:30 Кукташ айылында ушул жерде жолугушту. Ал жерде ушул маселелер көтөрүлүп, такталбаган мүмкүндө чек ара аймагында делимитация, демаркация иштери жүрүп атат, такталбаган жерлерде ушундай немелерди курулуштарды токтотуу боюнча сөз көтөрүлдү дагы. Эч ким эч жерде эч кандай жумуш кылбай турган болду. Ошондой эле алардын
областной УВДсы тарабынан генерал өзү сүйлөп, эмне ушундай дагы окуялар болсо, только милиция кызматкерлери чечсин деген чечимге келди. Ал жерде чек ара кызматына элди ошо жергиликтүү бийликти аралашпай ошо милиция кызматкерлери чече турган болуп чечилди. Эми ошол азыркы сүйлөшүүлөрүн аны убакыт көргөзөт. Себеби ал жерде ушундай чечетак болгондо дайыма эле биздин жергиликтүү бийлик аралашат, ал жерде укук коргоо органдарынын кызматкерлери аралашат. Эми убакыт көргөзөт. Ал жерде эгерде ошолор кече ушундай биз өзүбүз чечебиз, бирдемке ушундай немелер болсо бизге кайрылгыла деп баардыгы эскертилди. Эгерде ушундай болсо, багада алар реакция кылып туруп чечсе анда жакшы болот. Айтсаңыз, ушул делимитация демаркация боюнча өкмөттөр аралык комиссия бүгүнкү күндө өткөндө келип, ушул атайын жер жеринде көрүп кетишкен болчу да, ушул комиссия эмне үчүн баягы жумушту солгундатып атат, анан ушул комиссия качан жумушун кайрадан баштайт? Солгундаткан жок, алар ошол жерге келип көргөндө бул полевое обследование деп коет, ал өзү пасан десүүчү комиссия бар, рабочий комиссия. Ошолор топографический рабочий комиссиянын тапшырмасы менен келип ошол жерде полевое обследование жүргүзөт совместно. Эки мамлекеттин топтору келип туруп ошол жерден өткөрүп атат. Анан эми толкундаган жок ал иш болуп атат, бирок талаш тартыш көп. Себеби бир единый чечимге бүгүнкү күндө азыр келе элек, кайсы карталар менен карайбыз деп ошонун аркасынан талаш тартыш көп болуп атат. Сүзүлүп Токо Мамытов кол койгон келишим протокол бар, ошол жерде эч кандай такталбаган, чек арада жакын жерлерде эч кандай курулуштар болбосун деген эки тараптан кол коюлган токтом бар, бирок ошого карабастан аракеттер болуп атат. Жок, ошону тажик өткөндө эле биз жана Карада, Варухта болгон инциденттен кийин ошон үчүн ошо жолугушууда зам губернаторун, алардын зам губернатору баш болгон топто биз сүйлөшүп туруп чечиштик эле. Болду, эчтеке эч кандай иш жумуш аткарбайбыз чек ара жак, бирок алар ушундай өзүн сөздөп турбай эме болуп атат. Бирок кече дагы биз жергиликтүү жамаат деп коет аларда, биздин айыл өкмөт менен экөөнү бириктирип сүйлөштүк. Эгерде ушундайча немелер боло турган болсо, именно силер жооптуу болосуңар. Себеби алар ошону убагында токтотпой иш жүргүзгөн үчүн алардын зам губернатору тарабынан мен дагы айттым жумуштар болбосун деп. Анын немесин көрүп атабыз. Анан